бирөө тиякта көргөнүн, бирөө биякта көргөнүн айтып атат. Бакашакка биз өзүбүз бир семьябыз жакшы. Кызыл тууга окууга кирдим. 8-нчи класстан президент школ болду. Ошол көчөдө окубай жүргөн кыз. Эгерде чоңдор көңүл бурса, мындан да жакшы иш кылат билем. Ар бери болот бир үйдө. Анан кийинде ачуун келгендер кетти, бул эмне итпи? Пашти мени менен эле тең, ата дейт. Себеби атадай мамиле кылам да буларга. Ничего сен болмушсуң, сен такыр тыштабайсың, сен баары бир ичесиң деп кууп жибериптир. Ичкенин кайра токтотмок да. Ар бир нерсеге эле бирдеменин себеби бар экен да. Бул жердегилердин дагы жакшылап угуп, жакшылап сырдашсаң, арака түшүп кеткендин бир себеби бар да. Жөн эле түшүп кетпейт да. Анан жана генден андай мындай деп баары бир бир себеби бар да. Себеби болбосо болбойт экен да. Анан мен милицияда иштеп жүргөм, анан милицияда иштеп жүргөндө деле жакшы иштегенге аракет кылчумун, калыс болгонго аракет кылчумун. Авария болдум. Служебный машина менен. Манда деле жертва болгон жок. Анан менин баамда мурунку иштеген жылдарымды эсептеп, анан выговор берип, же болбосо ушундай бирдеме менен деле чектеп койсо болмок. Ошондон бери 300 ашык киши келип кетти. Мен эми кыргыздын өкмөтүнө Кыргызстанга деле таарынган жокмун. Бирок көңүл бурушкан жок да, көңүл бурбай атышат да. Эми 300 ашык кишиге жардам бердим, ошонун жарымынан көбү оңолуп кетти. Азыр үй бүлөсү менен, катын балдары менен жашап атат. Бул болсо Сашка деген балабыз. Сашка, как тебя звать, скажи? Сашка. Сашка. Сколько тебе лет, скажи? Сколько? 11. Ты откуда сам, скажи? Я? Стюпа. Стюпа. Сашкина Стюпа. Сыкуль, да? Сыкуль. Ага. Ушул башталганда алып келген, ошол түп айыл өкмөтү суранып, ушундай бир семьяга жардам бериңизчи деп. Ошондо ушуну барып энеси менен алып келген. Анын энеси инсульт болчу, басчу эмес, анан бул акыл эси мындай. Анан экөө бир кычыкта калыптыр да. Эми буларды көргөн жүрөгүң айланат. Жашообузунда. Сасыгынан кишинин көзү атышат. Ошол жер туалет, ошол жер тамак, ошол жер жатып. Мен университет жана психолог тияк, биякта деле бүткөн эмесмин. Бирок жашоо мени психолог кылып койду окшойт да.